алтын Мурас Юнайтед командалары. Манас шаарында Кыргыз Республикасынын Премьер-лигасынын 20 турунун алкагында Мурас Юнайтед жана Кыргыз алтын командаларынын беттеши өттү. Оюндун биринчи бөлүгү тең тайлаш мүнөздө өтүп, 0-0 эсеби менен жыйынтыкталды. Бул иретте Мурас Юнайтед күйөрмандары үчүн атайын лотерея уюштуруп, ар бир 10.000 сомдон турган 50 байге ойнотту. Байгелердин 25-и оюндун биринчи бөлүгүнүн соңунда тапшырылды. Биринчи жолу 10 билет алгам, биринчи жолу. Экөөнөн чыкты. Мурасты колдоп келебиз. Негизи дайыма келесиз? Биринчи жолу келдим. Биринчи жолу. Буга чейин уктаңыздарбы? Буга чейин утканбыз. Канча жолу утушуңар эми? 4-5 жол болот. Мурас колдоп келебиз, всегда. Мурас Юнайтед жакшы команда эми. Мындан жакшы болот. Оюн мощный болот. Оюн мощный. Өтө сонун. Биз Бакбаттан келип турабыз. Ушу Мурас көрманыбыз. Аллага шүгүр, насип кылып атат. Кандай ойладыңызбы? Ниет кылып келдим. Алладан сурап, ниет кылып, мындай ишенип келдим. Оюндун экинчи бөлүгүндө Мурас Юнайтед атандаш командага үстөмдүгүн көрсөтүп, оюнду 3-0 эсеби менен жыйынтыктады. Натыйжада Манас шаарынын командасы ишенимдүү жеңишке жетишти. Ал эми жогорку деңгээлде оюн көрсөтө алган Амир Жапаров беттештин мыкты оюнчусу болуп тандалды. Белдинов башкы маштыруучу, администратор Нурдин Жетибаев. Жана гол Мурас Юнайтед. Амир Жапаровдун тепкен соккусу гол. Мана ушундай эле болуш керек эле. Биринчи бөлүмдө дагы 2-0. Мурас Юнайтед командасы Шабел Гомес чабуулда сол канаттан кирип баратат. Мурас Юнайтед оюнчулары кошулду жана офсайд жок. Амир Жапаров дарбадашы менен бирге бир сокту гол. Бүгүнкү оюн, конечно, оор болду, потому что Кыргыз алтын тоже команда каждый клочок поляда борьба кылат, аракет кылат. Бизге кыйын болду, бирок эми тиги оюнда утулуп калдык. Акыркы оюнда утулуп калдык, эми утуш керек болуп калды. Көрдүңөр, биринчи таймда моменттерди киргизе албай, пенальти киргизе албай алдык Тилекке каршы. Бирок эми Кудайдын жардамы менен рахмат, биз гол киргизип, буюрса утуп кеттик. Оюндун жыйынтыгында футбол күйөрмандары үчүн Мурас Юнайтед клубу тарабынан уюштурулган лотерея дагы бир жолу ойнотулду. Бул иретте ар бири 10.000 сомдон турган 25 байге өз ээлерин тапты. Айбек Исабеков, Самирбек Тойчубаев, Регион.